Ассалам алейкум, асыл чабандар. Бүгүн 20 май 2026-жыл. Ушундай жерде багып жүрөбүз. Бул азыр дейт, бул жерде шубак, ушундай шубак жашайт, көл жашайт. Көлдү билген билет. Ошо бул жерде өзүнчө от жакшы. Ошо бул жерде кой баган сырлары жакшы эле эми. Бул жазда жүнүн алып койсоң, чисто тоого кетсе, эми тым кое бересиздер жүнүнчү. Эми кичине кыскартып койсоңор болот. Эми үйдө өзүм багам десеңиздер, мага жүндөрүн алып коесуздар. Эме эле 4 айдан өтүп калган козуларды алып койсоңуздар боло берет. Мындакай кичинелер болбой калат. Үшүп, жамгыр жаап калса, үшүп ооруп калат. Ошого ушуну бул жерде эмеге алдыра багабыз. Бул жерде шубак жашайт. Шубак өпкөсүнө семирген, жакшы пайда берет. Ажырык бар. Бул жерде дагы бир чөп бар. Ошого окшошчу, булчу жашыл. Бул туздун немесин байлайт да. Туз чөптөр бар. Салып убара болбойбуз. Адырдын тузун эле жейт да. Окшош ачык туз бар. Чөпкө окшошчу. Мына буларчы кичине булар жей берет. Бул жерде расходу жылга 45 000 сом. Туура аз, бирок 45 000 сом жетет. Бир азыр кабы менен мака жеми 1000 сомдон болбосо эм 100 кап алсаң, ошо 100 кап эмес, бир 40 кап алсаңыздар жетет. Бул 60 баш койго 40 неме кап жетет. Анан калгандыга ошо тузун аласыздар аягына, 10 000 сомго бир чөп аласыздар. Жакшычы, азыр алып койсоңуздар болот. Эми кыш кире эле, кышта кымбаттап кетет. Ошого алып койсоңуздар, 250 сомдон болот. Ошондо 250, 25 000 сом. 1000 сомдон бир 20 кап алсаңыздар деле болот, жетет таза. Же берип турганчы немесин, формасын жакшы кармап турат да. Ошо бул козулардын 30-40 миң сомдон сатылат ар бир койчу. Ургачылары калат, кочкорлорун сатып беребиз. Бул жерде 60 баш кой, 70%ы жөнөкөй кой, жайдары, 30% арашан. Эми аралашкан, таза эмес го, аралашкан. Ошо могу 1,5-2 айлык козулар, бул жакшы эле го дейм. Бир комментарий жазыңыздарчы, кандай багыттар, жакшы элеби же болбой калыппы. Ушул азыр бул төрт мал суу ичет. Ошо пайда бир 300-400 миң сом жылгачы. Расход ошондой эле болуп калат мындайчы. Бул жерде азыр чөп азайып атат, эми паска түшүрөбүз иншалла. Ажырыккач уже бул жакта чөптөр саргайып кетип атат, байкасаңыздарчы. Ошо ушул каналга катталып, жакшы комментарийлер жазып коесуздар. Кийинки видеодо эмне болсун, анан келаткан мобузар чыгабыз, айтке жакшы козу немелерди көрүп келели сойгонунчу ошо.